Жолдош Кыргыз Республикасынын Куралдуу Күчтөрүнүн Баш кол башчысы, Аркыра чек ара заставасынын өзүндүк курамы Чар Кудук чек ара посту ачылышына тизилди. Генерал майор Шаршеев. Саламатсыңарбы, жокерлер! Улут, улус, согуш, башы, башы! Эркин тур. Баардык шарттар менен түзүлгөн, жолдош баш кол башчы, паровое отопление коюлган, свет сиз Министерство энергетика эметкенде тартылып келди, промышленный свет кирди. Ошондой биякта 10 кишиге ылайыкталган ташканасы. Бир сменде канча киши турат ошондо? 10 киши. 10 кишиге чейин коебуз. Биякта кичине карап эметип, инфраструктураны, жылуулукта кармап туруп алсак, ремонттор 10 кишиге. Бул кроваттардын баардыгы мындай бекем, сонун. Ар бир Ар бирине өзүнө шкафтары бар. Ар бирине. Сонун, сонун болуп тур. Укмуш отличный болот. Душ мынакей, о, кабинет. Так, начальник посттун кабинети биякта, баягы өздүк курам менен. Турган жери дагы. Өздүк курам менен чогуу жашап алсын деп туруп, өзүнчө билип. Неме үчүн бөлмөсү? Курал жарак сактоочу жайы. Так, 10 кишилик немеси менен, пирамидасы менен, байланыш продукттары менен. Байланыш иштейт. Иштейт. Бүт чек аралар ушундай кылып берсек кана. Кытайдын чек ара башынан. Бул жерде кызмат кылыш өзүнчө эле бир рахаттык. Мындан ылдый ишилерде 20-30 метрден кийин коттедждер түшөт эмдиги жаздын алдында. Так, ошондой түзүлүштү. То есть баягы жалгыз турбайсыңар да бияктачы. Биякта эс алуучулар менен чогуу жайлы жайлы. Жаздан баштап деле кечке ушул убакка чейин.